2021 жылдын 29 апрелинде таңкы саат 4:40 баштап Тажикстандын аскерлери жана бандиттик түзүмдөрү автоматтык куралдарды, минометторду, аскердик тик учактарды, оор бронетехниканы, артиллерияны жана башка куралдардын түрлөрүн Баткен облусундагы тынч жаткан элге карата колдонуп, Кыргызстандын чек арасына кара ниеттик менен кол салды. Тажик аскерлери миномет жана аскердик тик учактарды колдонуу менен Булак башы, Капчыгай, Миң булак чек ара тозотторуна, Кожо Жар, Кызыл Бел чек ара посторуна жана Баткен, Лейлек райондорунун калктуу пункттарына кол салып, Кыргыз Республикасынын калктуу конуштарын жана аймактарын басып алышкан. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Тажик тарап Кыргызстанга кол салгандан бир күн мурда жүрөк оорусуна байланыштуу Германияга учуп кеткен болчу. Бул кабардан соң дароо ооруканага жетпей кайра Кыргызстанга кайтып, 30 апрель күнү эртең менен Баткенге учуп келди. Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун жеке көзөмөлү астында тийиштүү ыкчам аракеттер көрүлдү. Ташиев алгач Баткен облустук администрациясына келди. Жергиликтүү бийлик менен кыска убакыттагы жыйын өткөрүлдү. Тийиштүү маселелер жеринен каралып, өлкө президенти Садыр Жапаровго тынымсыз маалыматтар жеткирилип турду. Андан соң тажик аскерлери кол салган аймактардан көчүрүлгөн тургундарды Баткен шаарынын борборунда чогулган тобуна чыгып, Камчыбек Ташиев жолугушту. Чогулган жарандар бул учурларды видео тасмага тартууга уруксат беришкен жок. Анткени бул аралыкта жергиликтүү айрым тараптар уюлдук телефонуна кыргыз аскерлери тууралуу ар кандай видеолорду тартып, туура эмес маалыматтарды таратып, аскердик сырларды тажик тарапка ачыктан-ачык көрсөтүп берип жаткан болчу. Түшүндүрүү иштеринин натыйжасында жергиликтүү тургундардын аракети менен бул көрүнүшкө дээрлик чекит коюлду. Бардыгыбыздын бир муштун болгонубуз, ошол пайданы алып келет. Ар ким өз ар жака тарта бербейди. Аяка бияка кылып. Бул жерде айтып атабызбы? Мына биз чуркап жүрөбүзбү? Мына балдар коргоп атабы? До конца турабыз, коргойбуз. Силер ынтымак болуп, үзүчүү болбой, урушпай, талашпай, бизди угуп туруп туруңуздар. Мына эң башкысы ушул. Тургундар менен жолугушуудан соң Камчыбек Ташиев биринчи кезекте ок атууну толугу менен токтотуу зарылдыгын белгилеп, тажик тарап менен жолугушуу үчүн Кызыл Бел чек ара постуна барды. Аны менен бирге өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Өмүрбек Субаналиев да болду. Бул учурда президент Садыр Жапаров чек арадагы абал боюнча кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Тараптарды тынчтыкка чакырды. Урматтуу мекендештер, чек арада тынчтыкты көздөп, стабилдүүлүктү сактап калууга күчүрөгөнүбүзгө карабастан, айрым чагымчыл күчтөрдүн кесепетинен улам кыргыз-тажик чек арасында калабалуу окуялар башталып кетти. Биз бул окуяларды ырбатпай, Кыргызстан менен Тажикстан элдеринин ортосундагы ынтымак, ырашкерликти сактап калуу үчүн 2 күндөн бери бардык аракеттерди жасап жатабыз. Чек ара тилкесин аныктоо карапайым элден да, жетекчиликтен да өтө аярлыктуу жана тыкан ишти талап кылган маселе. Дүйнө элдеринин тарыхы буга күбө. Мындай олуттуу маселелер тынчтык сүйлөшүүлөрү аркылуу гана чечилип келген. Тажик Республикасынын жетекчилери, байыркы тажик элинин акылкөй адамдары дагы ушундай эле көз карашта экенине ишенем. Биздин элдерге тынчтыкты сүйүүчүлүк, бирин-бири урматтоо мүнөздүү. Буга биздин көп кылымдык тарыхыбыз далил. Эки элдин достугу Манас эпосунда Манас атабыздын Каныкей апабызга сүйүүсү,
арзуусу аркылуу чагылдырылгандагы тегин жерден эмес. 21-кылымда Кыргыз менен Тажик элдери ынтымакта жашоонун өрнөгүн көрсөтүүгө тийиш. Буга биздин коңшу болгонубуздан сырткары табигый ресурстарга ээлик кылганыбыз да милдеттендирет. Мен асыресе суу маселеси жөнүндө айтып жатам. Себеби Кыргызстан менен Тажикстан таза суунун запастарына ээлик кылуу жагынан алдыңкы орунда турган өлкөлөрбүз. Тилекке каршы куралдуу кагылышуунун аягы карапайым адамдардын тынч жашоосун бузуп, адам өмүрүнө жана экономикалык чыгымга алып келди. Эки тараптан тең чоң жоготуулар болду. Учурдан пайдаланып, жакындарынан айрылгандарга терең кайгыруу менен көңүл айтамын. Мекенчегин коргоодо жан аябай салгылашып курман болгон жоокерлердин эрдигине таазим этемин. Согушту башташ оңой, токтотуш оор деп айтылат. Тынчтык жана бейпилдик баарынан кымбат. Бир нече жылга созулган жарандык согушту баштан кечирген Тажик эли дагы муну жакшы түшүнөт деген ойдомун. Улуу Орозо айында мусулман калктарынын кырды бычак болуп кырылышып турганы жакшы жосун эмес. Ошондуктан бардык тараптарды тынчтыкка чакырамын. Азыр эле Тажикстандын президенти Эмомали Шарипович менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Чек аралар жана башка бардык маселелерди тынчтык жана сүйлөшүүлөр жолу менен чечип алалы деп келиштик. Эс тутумум жаңылтпаса, мындан 16 жыл мурда бүгүнкү күндөгү көйгөйдү эскерттим эле. Тагдырдын буйругу менен дал ушул көйгөйдү чечүү менин өз мойнума туш келген экен. Кудай буйрса, жакын араларда чечишип алабыз. Учурдан пайдаланып, Баткенге барабыз. Элибизге жардам беребиз деп демилге көтөрүп жаткан жаштарыбызга, мекенчил жарандарыбызга ыраазычылык билдиремин. Жана эмоцияга алдырбооңуздарды суранып кетемин. Баарын тынчтык жолу менен чечип алалы. Кызыл Бел чек ара постуна Камчыбек Ташиев барганга чейин жарым сааттай мурда Тажик тараптан ок атуулар болгон болчу. Кыргыз чек арачыларынан постто тийиштүү маалыматтар алынган соң Тажик УКМК башчысы Саймумин Ятимов менен телефон аркылуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Ятимов Камчыбек Ташиевди Тажикстандын аймагына чакырды. Бирок Ташиев ага макул болгон жок. Тетирисинче Ятимовго Кыргызстандын аймагына келүү сунушталды. Бул учурда өлкө башчысы Садыр Жапаров бир катар коңшу мамлекеттердин башчылары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жаткан болчу. Ятимов менен Ташиевдин жолугушуусу Кызыл Бел чек ара посту менен Гулистон чек ара постунун ортосундагы нейтралдуу аймакта өттү. Сүйлөшүүлөрдө тез аранын ичинде ок атууларды толугу менен токтотуу жана аскер күчтөрүн эки тарап тең мурда жайгашкан ордуларына кайтаруу макулдашылды. Барымтага алынган кыргыз жарандарын кайтарып берүү маселеси да келишилди. Андан соң УКМК башчысы кайра Баткен облустук администрациясынын алдына чогулган тургундарга барып жолугушуу тууралуу маалымат берди. Тынчтыкты сактоого чакырып, гуманитардык жардамдарды мүмкүн болушунча Баткен аймагына көбөйтүү зарылдыгын айтты. Өкмөт бул багытта активдүү иш алып барып жаткан болчу. Кыргызстандын бардык аймактарынан гуманитардык жардамдар Баткен жергесине келип жатты. Бүгүн кечке Кудай калса бардык жабылган жерлер ачылат. Войскалар артка кетет, тынччылык болот. Анан кийин сүйлөшөбүз. Нулевой вариант. Мындан 2 күн алдын кайсыл жерди биз ээлеп турсак, ошол жерди гана ээлейбиз биз. Булар да ошол ээлейт. Бизге 1 метр өтпөйт. Биз буларга 1 метр өтпөйбүз. Бардык жерлерде. Аркада дагы, максатта дагы бардык жерде. Бирок Тажик тараптан ок атуулар толук бойдон токтобой жатканы тууралуу маалыматтар пайда болду. Өлкө президенти Садыр Жапаров бул аралыкта Тажик президенти менен экинчи ирет телефондук сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Кыргыз элин болсо чагымчылдыкка алдырбоого чакырды. 1-май күнү Кыргыз-Тажик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын Баткен аймагында жолугушуусу макулдашылды. Аксай Ворух жана Ош-Испана жолун ачуу аракеттери көрүлдү. Жергиликтүү элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн Камчыбек Ташиев Аксай айылына 2 жолу барып, жашоочулар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Тажик УКМКсынын башчысы Саймумин Ятимов башында турган Тажик делегациясы Баткен аймагында өтүшү керек болгон жолугушууга Кызыл Бел чек ара посту аркылуу киргизилди. Кыргыз тарапты комиссиянын төрагасы Камчыбек Ташиев жетектеп, сүйлөшүүлөрдүн биринчи этабынын жыйынтыгы менен коомчулукка маалымат берилди.
Дорогие друзья, мы сегодня собрались в Государственной комиссии по делимитации, демаркации государственных границ между Республикой Таджикистан и Кыргызской Республикой для того, чтобы решать все возникающие проблемы, споры, которые остались для наших народов, для наших государств от истории. У нас сегодня состоялся очень плодотворный разговор, инициированный главами наших государств. То, что произошла трагедия на приграничных районах, она никогда не должна повториться. Потому что на этом участке живут наши народы в долгий исторический период. Народы очень дружны, они особую какую-нибудь претензию между собой не имеют. Мы должны, политики, решать на правовых основ все вопросы и дать возможность нашим народам жить в традиционном мире и дружбе. Сегодня, когда мы обсудили вопрос, достигнуты принципиальные согласия на решение вопросов в интересах обеспечения мира и стабильности на киргизской, таджикской земле. Я думаю, я убежден, что мы это делать можем, что мы будем в скорейшем времени решать все проблемы, и наши народы будут жить, как всегда, в дружбе, взаимопонимании, и будет обеспечена полная стабильность. Спасибо. Уважаемые журналисты, сегодня мы, уважаемым Савиным Саттаровичем, в составе государственной делегации по делимитации и демаркации встретились в Баткене и приняли протокол, состоящий из 4 пунктов, которые как бы в интересах двух стран. Да, сегодня наши народы Кыргызстана и Таджикистана переживают очень трудные времена, кризисные времена. У нас произошла трагедия двух стран, и нам было очень тяжело в это время встречаться и провести работу. Но тем не менее, по поручению наших глав государств мы провели данное мероприятие, в результате чего приняли полное решение о полном прекращении всех стрельб и отвести все войска и воинские формирования, находящиеся вблизи границы, на свои места дислокации, постоянные места дислокации. Кроме того, с сегодняшнего дня усилиями наших уважаемых соседей и нас, даст Бог, наступит полная тишина, мир и спокойствие в наших странах, особенно в приграничных районах. Поэтому мы очень надеемся, что те принятые решения, которые нами были отмечены в этом протоколе, будут выполняться. Спасибо. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр түнкү саат 3:00 чейин улантылды. Тараптар протоколго кол коюп, 112 километр аралыктагы чек ара тилкесин делимитациялоого макулдашылганы белгилүү болду. Тажик делегациясын күзөткөн соң, Камчыбек Ташиев тажик тарап кол салган аймактарды жеринен көрүп чыгууга жана жергиликтүү тургундар менен, аскер кызматкерлери менен жолугушуп, тийиштүү чечимдерди кабыл алууга киришти. Алгач тажик тараптын аскерлери куралдуу кол салууну баштаган Аксай аймагындагы Головной водозаборуна барды. Ал жердеги абалды көрүп чыкты. Чек арачыларга толугу менен керектүү шарттар түзүлөрүн билдирип, водозабор Кыргызстандыкы экенин жана бул тууралуу эч кандай сөз болушу мүмкүн эмес деген баса белгиледи.
keçinde tünkü saat 3'tü. Keçinde tünkü saat 3'tü. Buna gubernatörün katışması menen biz kol koyuştuk. Ошол кол койгонубуздун негизинде бүт войскалар отодвигать этти. Эч кандай инцидент болду. Ошон үчүн кайтып ишти кыла берди. Мына кылып. Рахмат, сизге Кудай денсаулык берсин. Ушундай кылабыз. Жолугушуу Аксай айылынын тургундары менен уланып, жергиликтүү элдин суроо талаптары угулуп, тийиштүү жетекчилерге тапшырмалар жеринде берилди. Аймакта тынчтыкты сактоого чакырды. Чагымчылдыкка алдырбоо зарылдыгы белгиленди. Андан ары Лейлек жергесине жол тартып, Камчыбек Ташиев алгач Кулунду аймагынын жашоочулары менен жолукту. Кудайга рахмат, эл журтка рахмат, жаштарга рахмат, эл келип кабар алып кеткенге рахмат, сизге бүт жакшылыктар болсун, Максат айылына барып, Тажикстандын аскердик агрессиясынан жабырланган тургундар менен жолугушту. Аймакта тажик тараптын кылмыштуу аракеттеринин алкагында өрттөлгөн, оор куралдар менен аткыланган объектилерди көрүп чыкты. Мектепти, детсадты бардығын орнына коебуз. Бардығын коебуз. Ал эми машиналарды боюнча мал мүлктөрүңөр уурдап кеткендери бар, машиналарды айдап кеткендери бар, акчалар күйүп кеткен. Машиналарды тоноочулук кылгандары бар. Аларды эми ачык айтыш керек. Аларды азырынча экинчи планга калтырабыз. Мүмкүнчүлүгүбүз болуп, жетип кала турган болсо каражатыбыз. Ошол ар бир үйдөн уурдалган машинаны, күйүп кеткен машиналарды бардыгын ордуна койгонго аракетти кылабыз биз. Кудай кааласа. Биз жалгыз эмеспиз. Бул дүйнө коомчулугунда, урматтуу угандар, биз жалгыз эмеспиз. Биздин Кыргызстандын элин ушунда кыйналып турган дүйнө коомчулугу барды көрүп турат. Барды көрүп турат. Биз өзүбүз бирөөнүн үйүнө кирген жокпуз, бирөөгө кол салган жокпуз. Биздин тынч жашаган элибизге келип кол салып бүлүк салды. Ошондуктан Кудай кааласа дүйнө коомчулугу да карап турган жок. Алар дагы жардам беребиз деп атат. Бирок биз бирөөнүн жардамына муктаж болбостон өз колубуз менен, мамлекеттин күчү менен элибиздин тарткан зыяндарын ордуна коебуз. Кудай кааласа. Жаат болбоңуздар. Ашиев алга! Алга! Комиссар Катани бирок протоколдо чогулган боюнча биз 112 километр жерди описанияга бердик. 112 километр жер Кудай кааласа мына бул 5-9 майларда описания кылып бүтөт. Анан ал жерди биз договорго киргизип, президенттерди колдук коюп, ратификациядан өткүзүп, анан кийин демаркация иштерин зымдар тарта баштайбыз. Бул 112 гектар километр жер. Силердин айылыңар ушул жага али кире элек. Мына Кулундуга чейин келди. Кийинки этап менен Кудай буйрса бул жактарды да киргизип, бардыгын эки элдин, эки мамлекеттин кызыкчылыгына жараша чечебиз. Ошо чечкен маалда бир аз баягы границабыз оңго кирип кетиши мүмкүн, солго кирип кетиши мүмкүн. Ошентип отуруп сүйлөшүп отуруп чечебиз. Эми бул бүгүн эртең чечилет деп кое турган иш эмес.
granitsani bir kunda cheche albaydi ekansiz. Biroq sabr qilib turingizlar, biz ixcham harakat qilamiz. Ixcham tez Dagı şunu o'zida turib yashagandan keyin granitsa chechilib bo'lsa, dag'ila boyag'inday bo'laverar ekanda. o'shaga chechishga harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Bu ikkinchi jol bo'ldi-da. Chechib bersangizlar granitsani. Chetga taqqandan keyin bizda qo'rqinch ham paydo bo'ldi. O'zingizning yerga o'zingiz qattiq o'zda Bizda o'sha qilamiz. Bugungi kunda gumanitarlik yordamlarning kelishi, o'sha uylarni qaysi vaqtlarda qurishimizni, jana boshqalarning barlig'ini o'zi kontrolda o'tiradi. To'g'ri, al yerda qaydiga qarab o'tirgan odam emas. O'shuning uchun sizlar hurmat Radiosidan telefon to'g'ri shu uylarni ko'rib chiqdik hozir. 100 ta uy bor ekan. Buzilgan tek evler to'liqmen o'tib ketgan. O'shani hozir aytib o'tasiz, chechet deb bizga va'da berdilar. Tojikiston taraf qaysi bir bölümünü ko'tarib beradi? Yo'q, biz hozir Tojikiston tarafga bölümünü ko'tarib berib qayrilmaymiz. Bizning o'zimiz kuchimiz, mumkinchiligimiz yetadi. O'zimizning mumkinchiligimiz bilan biz o'zimizning elimizga uyni quramiz. Agarda qaysi bir vaqtda Tojikiston taraf o'sha qilgan ishlarini o'kinib yordam berem deb, o'sha biz o'sha qilgan bizga ishiga ziyanchiliklarni to'ldirib berem deb qayrilgan bo'lsa, biz uni qaraymiz. Biroq hozirgi kunda biz Tojikistondan yordam ber deb so'ramaymiz. O'zimiz kuchimiz, mumkinchiligimiz yetadi. Ana sirtqari, hurmatli o'g'illar. Ana bular uylar turadi-ku. Bularni biz uylarni biz bitiramiz deb aytib qo'ymasdan, bu uylarni biz yaqin kunlari boshlaymiz. Yaqin kunlari. O'sha bir haftadan narjaq berjag'inda uylarni qayradan o'rnuna qo'ya boshlaymiz. Buni kuzga cheyin, sentyabrga cheyin. Жылуу жумшакта, мына суук түшөрөктө ар бириңер үйлөрүңөр Кудайга жакшакай болуп бүтүп, ичине кирип жашап каласыздар Кудай. Жапар өкөндөрүбүз келип колдойбуз. Сиздерге ишенебиз. Экинчи тараптан биз өзүбүздөн көрүп, ошо максат айыл тургунубуз. Кебир семьялар кредиттери бар. Үй жайын ажырады, мал мүлкүн ажырады, техникаларын ажырады. Ошолорго бир мен сурананым, кредит жагында кандайдыр бир деңгээлде бир жеңилдетип бир чечип берсеңиздер. Азыр мисалы мен өзүм үй жайым, техникаларым, мал мүлкүм баардыгы курдалып, тоналып бүттү. Азыр кыла турган жумушум дагы жок. Төлөй турган акчам дагы жок. Мисалы да ошону кандайдыр бир деңгээлде бир чечип берсеңиздер, деп суранам өкмөт. Endi bu bunday bo'ladi. Первый etapim uylar qurilib, jana sotsial jag'dan qaraymiz. Первый etap. Ikkinchi etapini qaraganda, o'sha aqchaning bardlig'ini qarab turib, al masalani buni hukumatga chechadi. У вас есть что сказать по этому поводу? Сейчас мы закончим оценку по пострадавшему имуществу, примем план по восстановлению. Потом будем делать оценку, какое было имущество, у кого кто что потерял, скот там, и так далее, у кого есть кредиты и какая помощь нужна со стороны правительства. После этого будет второй этап, уже там механизм поддержки. Пока в этот кризисный период мы сейчас переговорим с Национальным банком, переговорим с банками, чтобы вы могли обратиться и они приостановили вот эту часть. Мы сейчас попросим на месяц-два, после этого будет принято уже комплексное решение вот этого вопроса. Ушул жерде жашаган мына жабыр тарткан адамдар, кредити барлар кыжаат болбогула. Аны мына Артем Эдуардович түшүндүрүп айткандай, мен мында кыргызча түшүндүрүп айтып коеюн, анчамча түшүнбөй калсаңар. Кудай буюрса, кредити барлардын бардыгын экинчи этап менен карап туруп, кредитиңердин процентин дагы өзүнө дагы жардам бергенге биз аракет кылабыз. Макулбу? Рахмат. Bir sözde mına жаштардан, урматтуу кыргыз элим, мына массовый маалымат эмелер бардыгы турасыздар. Bir gana no Kançoy Taşıyev patriot. Mına kırgız el patriot bu. Patriot. Sizge biz siz bilen işleşiyoruz. Mına jardan beredi. Bir gana mekil berez dep turar be. Mına kırgız elim. Davay özüz har birimiz özüz hareket kılıp putqa turuzaylı. Rahmat. Turuzaylı. Mına Kançoy Kıdışaş көрүнүп турат. Кандай жан берип туруп иштейм дейт. Бирок жанындағы слабый адамдар бар, мен көріп тұрам мен. Айтып тұрам мына. Иштеген, иштебеген адам біліп тұрат. Кыргыз елі мына келгіздері бірігіп тұрып, мына бір айда ушул айылдың мақсат айылын жайына қойылды. Ар ким мына 20 жылдықтар бар. Ар бір үйді бірден тұрғызайлы. Ар ким өзүзгө керек. Ушул мақсат елді бір айда тұрғызып, көргөзөл өзүнүн элибизде. Тура айтасыздар. Урматтуу Камжыбек Ташиев, Садыр Жапаров.
Ben sizlerge 3 sorun var. Sizler hazır sentyabrda biz bütöt deysizler. Biz ağaçay kayda yaşayırız. Bir köyüne köyüne. Doğru. 3 günden ketdi. Biz var palniye cevap vermizler. Biz maaşlarımız kuyup ketdi, 100 kuyup ketdi. Ette töle dese zaloga koygamız. Hadi töleyimiz. Bunday qilamiz. Hozir dag'i bir joyda. Apa. Çardan ver bize Muğununuzni bo'shatib turing. Taciklardan korkmuyor ve kelalmasın. To'xtab turing. Hurmatli opa, o'qib turing endi. Muğununuzni bo'shatmay turing. Bunday qilamiz. Dag'i mana el oldinda daha bir joy aytib qo'yaylik. Hurmatli el yurt, kimdir deydi, ушул мақсат айылында үй күйгөндөрдөн, кыйналгандардын кредиттери болсо, андан эч кыжаат болбогула. Оп туруп. Кыжаат болбогула. Процентинде төлөбөйсүңөр азырынча. Анан кийин основной суммасы боюнча дагы биз чечим кабыл алабыз. Кудай буйурса айтып атпаймынбы, биз жалгыз эмеспиз. Дүйнө коомчулугу карап турат. Жардам берет, Кудай кааласа. Ошол жардамдарды талап тонобостон ушу кыйналган адамдарга биз жеткизебиз. Ушу сентябрга жеткизебиз. Анан эми сентябрга чейин дегенде. Мен сентябрга чейин деп, эми условно айтып атам, апа. Сентябрга чейин болобу, 1 айда болобу, 2 айда болобу, бул эл журт бири-бирине ынтымакта кылып, эми бири-бирине батырып турасыңар. Батырып турасыңар. Биз эми айлабыз жок. Бүгүн, например, эртең алып келип үй салып коя албайбыз. Чыда кылай. Кече сүйлөштүк аны. Кече министрлик келген. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil Alamin. Barzı alamdan egesi Allah Teala bizleri uşul zamanda, uşul vakka, uşul doğru yaratkan. Başımıza şunday sınavları salgan Allah Teala özü. Allah Teala jengil kıldı elhamdülillah. Endi barımız başımız biriktirsin. Şu başlarımızga aytkanlarını kıla turgan, bir itaat kıla turgan insanlardan kısın. Allah Teala ahirette barımızdan razı olsun, kılgan amellerden razı olsun. Uşul Allah'ın yardımını tez Allah'tan ümit kılavuz. Günahlarımız için barımız Allah'tan keşirim surayız. Elhamdülillah Alamin. Az mı eldi korkup beri albayım onu falan. Eldi korkup beri albayım. Hiç kim vermeyecek. Негізінен біз Тәжік Республикасының өкілі БКМ-ның басшысы Саймон Саттарович Якимов менен жана ошол баштаган Тәжік мамлекеттик комиссияның мүчөлөрү менен чакырып койдук. Ал протоколго ылайык Кыргызстан менен Тажикстандын чегараларының барлық өлкелерінде бир эле эмес, барлық өлкелерінде тынчтыкты орнотуу боюнча. Ошо тынчтыкты орнотуу ыкмаларын жаздык. Биринчи ыкмасы ошол чегара тилкелеринен толук бойдон оор техникаларды, чегарачыларга тиешелүү эмес курал-жарактарды жана адамдарды алып кетүү. Биринчиден, экинчиден ар бир мамлекет өзүнүн ошол конфликтке чейинки ээлеген гана жерин ээлеп калуу. Кимдир бирөө кайсыл бир мамлекеттин территориясына кирип кеткен болсо, ошол жерде тез аранын ичинде адамдарын, аскер техникаларын жана аскер адамдарын чыгаруу боюнча. Бул экинчи. Үчүнчүдөн ушул протоколдордун аткарылышы боюнча, то есть ушул жогорку пункттардын аткарылышы боюнча комиссия түзүлүп, ал комиссиялар жерлеринде биз жогоруда көрсөтүлгөн маселелерди териштирип, карап жана чечип турат. Кайсы бир маселе чечилбей атса, же болбосо бир туура эмес чечилип аткан болсо, мага ошо Кыргыз мамлекеттик чегара боюнча комиссиянын төрагасы мага жана БКМ-ның башчысы Якимовго Тажикстанга түздөн-түз байланышып биз оператив иштерди жүргүзүп атабыз. Ошонун негизинде мына кече түнкү саат 3-тө ушул протокол кол коюлду. Бирок бул протоколдун иштеши буга чейин эле башталган. Ошонун негизинде мына түн жакшы өттү. Эч кандай бир да жерде ок атуу же ызырчуу же кайсы бир укук бузуулар болгон жок. Бүгүн кечке дагы эч нерсе байкалган жок. Кудайга шүгүр, мындан ары ошол протоколдун негизинде мамлекеттик бардык органдар, чегара тилкесиндеги чегарачылар, коопсуздукту караган милиция органдары
толық менен иштей баштайт деген ойдомуз. Экинчи суроом, сиз айттыңыз бул кагылышы тууралуу бизде алдын ала маалымат бар болчу дедиңиз. Эгерде сизде Спутник Кыргызстанда Зульфия Тургунова, эгерде сиздерде алдын ала маалымат болсо, анда сиз Германияга жөнөп кеткен убактыңыз менен кагылышуунун башталышы дал келип атат. Буга кандай комментарий берет элеңиз? Эгерде кагылышууну билсеңиз, барбай бул жакта алдын алып калууга мүмкүнчүлүк бар беле сиздерде? Кагылышуу болот деп эч ким билген эмес, жана аны билиши мүмкүн да эмес. Бирок кайсы бир деңгээлде ушул чек араларыбыздагы абалдын мындай бир турчуп аткандыгы бизге белгилүү болду. Ошол боюнча биз тийиштүү чараларды көргөнбүз. Ошол чаралардын кайсы бир деңгээлде пайдасы тийди деп эсептейбиз. Мына бүгүн эле мамлекетибиздин башчысы Садыр Кожоевич Жапаров менен сүйлөшүп, Садыр Кожоевич Жапаров өзүнүн жеке жетекчилигинин астында ушул жерлердеги жабыркаган адамдарга гуманитардык жардамдардын жеткирилиши, алардын ошол социалдык жактан керектүү тамак жеткирилиши боюнча жеке көзөмөлдү алып отурат жана ошол негизинде бүгүнкү күндө гуманитардык жардам жетпей калган, же болбосо ачка калган, же болбосо ушундай бир социалдык жардам көрсөтпөй калган адамдар жок болсо, баардык мамлекеттик органдар оперативдүү түрдө ушул маселени чечип атышат, иштеп атышат. Андан сырткары мына ушул жерде үйлөрүндө адамдар биз сурап атышпайбы Тажикстандан жардам аласыңар. Биз Тажикстандан эч кандай жардам албайбыз, жардам сураган жок. Өзүбүздүн күчүбүз менен кыска убакыт ичинде ар бир коюп ушул жердеги мындай залапасы тийген адамдардын жашоо тиричилигине керектүү буюмдар менен камсыз кылып, алардын кредиттерин, алардын жана башка жоготкон буюмдарын, үйлөрүн, машиналарын жоготкондору бар, малын жоготкондору бар. Ошолордун экинчи этапын тез арада ичинде өз ордуна коебуз. Бул күнү президент Садыр Жапаров Кыргызстан элине экинчи ирет кайрылуу жасады. 28-30 апрель күндөрү касиеттүү Кыргызстан эл үчүн тарыхый, оор сыноонун да, кайгынын да күндөрү болду. Ыйык ата журтубуздун аймактык бүтүндүгүнө жана коопсуздугуна коркунуч келип, тынч жаткан элибиздин бейпилдиги бузулду. Бирок Кыргызстандын чек ара жана күч органдарынын күжүрмөн даярдыгы, моралдык жактан бийик маанайы жана каармандыгынын аркасында өлкөбүздүн аймактык бүтүндүгүн сактап кала алдык. Тилекке каршы чоң жоготууларга учурадык. Миңдеген жарандарыбыз жашаган жерлерин аргасынан таштап кетүүгө мажбур болушту. Каза болгондордун үй бүлөлөрүнө, жакындарына көңүл айтам, аза кайгысын тең бөлүшөм. Элимдин уул кыздарынын, айрыкча 12 жашар кызымдын өлүмүнө кайгырып, ичимен кан өтүп турат. Ошондой эле жүздөгөн жабыркаган жарандарыбыздын тез аранын ичинде сакайып кетишин тилеймин. Мамлекетибиздин, элибиздин кызыкчылыгын коргоп, жанын берген каарман жоокерлерибиздин эрдигине башым тийип таазим этемин. Жоокерлерибиз Манас атанын чыныгы урпактары, Кыргыздын нагыз эр жүрөк баатырлары экендигин далилдеди. Дарыгерлерибиздин, куткаруучуларыбыздын жана гуманитардык жардам көрсөтүп жаткан ыктыярчыларыбыздын ишин өзгөчө белгилейм. Алардын көкжалдыгы, эрдиги жана күйүмдүгү кийинки муун үчүн өрнөк. Кыргызстандын чек ара жана күч органдарынын айбат көрсөтүп, өз өлкөсүн өжөрлүк менен коргогондугунун натыйжасында сүйлөшүүлөр башталып, бир гана дипломатиялык жолдун зарылдыгы аныкталды. Мен Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон менен 2 рет сүйлөштүм. Чатакты ырбатпоо үчүн чек араны тактоо боюнча өкмөттөр аралык комиссиялар ортосундагы ишинин натыйжасында тийиштүү протоколго кол коюлду. Ушул күндөрү курал жарак талап кылып, Баткенге барууга ашыккан мекенчил жаштардын жигерин туура түшүнүүгө болот. Алар да патриоттуулукту көрсөтүштү. Бирок толук кандуу кагылышууну болтурбоо үчүн жана стабилдүүлүктү сактоо максатында
талап кылган жаштарга курал берүүгө мүмкүн эмес эле. Башкалардын катасын кайталаган жокпуз. Ошону менен бирге айрым чагымчылдар сырткы күчтөрдөн дагы коркунучтуу экенин унутпашыбыз керек. Өзүбүздүн күч органдарыбыздын аракеттерине жолтоо болбоо үчүн тартипти сактоо маанилүү болчу. Өз кезегинде биз өзүбүздүн куралдуу күчтөрүбүздү чектеш мамлекеттин айыл кыштактарын басып алып жана тынч элине кол салып, үйлөрүн талкалоого эч качан жол бербейбиз. Кыргызстандын чегинен чыкпоого, биринчи болуп ок атпоого бекем көрсөтмө бердим. Себеби чата кырбаса эки тарап тең мындан чоң жоготууларга учурамак, 100 миңдеген үй бүлөлөр кайгы муңга бөлөнмөк. Ушуну элибиз туура түшүндү деп ойлоймун. Кудай жалгап эки тарап кандуу согушту токтоттук. Кагылышуу дагы канча убакытка уланмак бир жараткан билет. Куралдуу кагышуунун уланып кетишине эки тарап тең жол бербешибиз керек. Анткени биз түбөлүк коңшуларбыз. Ата-бабаларыбыздан калган жерибизди таштап башка жакка көчүп кете албайбыз. Биздин максатыбыз элибиздин бейпилдиги, мамлекетибиздин аймактык бүтүндүгү. Ушул тапта элдерди жайгаштыруу иши башталды. Ар бир үй бүлөгө кайрылам. Ээлеп келген жайларыңарга кайтыңыздар. Талкаланган, өрттөлгөн тамдарды калыбына келтирүү боюнча иш-чаралар жүргүзүлөт. Эл аралык коомчулук бизди колдоп, ар тараптуу жардам берүүгө даярдыгын айтууда. Аларга ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары жаңжалды алдын алуу максатында коңшу же аралаш жашаган айылдарда эки тараптын аксакалдарынан, урматтуу, сыйлуу адамдарынан турган тынчтыкты сактоо комиссиясын түзүүнү сунуш кылып жатам. Болгон окуяны териштирүүгө тапшырма бердим. Чагымчылдардын жетегине жетеленип кетпейли. Согуш эч кимге жакшылык алып келбестигинин четин эле көрдүк. Мындан ары жергебизде тынчтык болсун. Камчыбек Ташиев Арка 1, Борбордук, Арка 2 аймактарында тажик тараптын аракетинен улам өрттөлүп талкаланган объектилерди да көрүп чыкты. Экинчи майдан 3 майга караган түнү кайра Баткен жергесине келип, эртең менен Баткен облустук ооруканасында дарыланып жаткан, чек арадагы акыркы окуялардан жабыркаган жарандардан жана аскер кызматкерлеринен кабар алды. Өлкө президенти Садыр Жапаров баш болгон тийиштүү жетекчилер жана катардагы мекенчил жарандарыбыз
Batkendegi абалды tez arada жөнгө салууга болгон аракеттерин көрүп жаткан чакта 1 may күнү Бишкекте өкмөт үйүнүн алдында Баткенге жардам көрсөтөбүз деген чакырык астында чогулган жарандардын арасындагы чагымчылдар тарабынан бийликти басып алууга багытталган жашыруун пландалган аракеттери орун алды. Алардын бир бөлүгү чогулган элди колдонуу менен өкмөт үйүнө бастырып кирүүгө аракет кылышты. Бирок мындай азгырыкка каршы турган жарандар жана күч кызматкерлери тарабынан көрүлгөн аракеттер бийлик талашып жаткан тараптардын максатына жетишине жол бербеди. Кыргыз элинин башынан кара булут айланып турганда бийликке суусап жаткан саясатчылардын бул аракеттери өкүнүчтүү. Баткенге барабыз деп чогулгандарга тийиштүү унаалар уюштурулганда алар үчүн Баткендеги акыркы окуялар жөн гана кызы чуу чыгаруу үчүн шылтоо экени даана байкалды. Жана автобус келгенде бизди салгыла, бизди алып барылып аткан элдер азыр кыргыздар келгенде эч кимиси отурбай атат. Мынакей. 1 2 3 4 5 кыргыз келди. Буякта элдер көп. Буякта эч ким отурбай атат. Кыргыздарды алып келди. Бизди алып барылып аткан элдер эч кимиси отурбай атат. Men Batkenge barasыңды? Men hazır baramın. Ya ne kaçadasın ya? Ben özlemim gerek. Niye geldin? Niye geldin? Niye geldin diyor. Tacik taraptın agressiyasından 36 kişi kaza boldu. Anın 3'ü asker kızmatkeri jana 2 böbök var. Ошондой эле 180ден ашык адамдар жарадар болгон. Арасында өтө оор абалдагылары да бар. 33 миңден ашуун жаран чыр чыккан аймактан көчүрүлгөн. Аскердик агрессиянын кесепетинен 170ден ашуун турак жай, медициналык жана билим берүү мекемелеринин имараттары, инфраструктура объектилери жана жарандардын мүлктөрү күйүп жок болгон. Бул фактыны башкы прокуратура жазык кодексинин 380-беренеси тынчтыкка каршы кылмыштар менен каттады. Сотко чейинки өндүрүш иши УКМКнын, ИИМдин жана аскер прокуратурасынын кызматкерлеринен турган мекеме аралык тергөө тобуна тапшырылды. Кыргызстандын Тажикстан менен чектеш айылдарында көптөгөн автоматтык, ири калибрдеги куралдардын гильзалары, фугастар жана миналар, жарылбаган снаряддар, авиациялык ракеталар алынып, Тажикстандын куралдуу күчтөрү тарабынан казылган траншеялар, тосмолор жана башка тургузулган аскердик курулмалар табылган. Тажикстандын аскерлери жана көптөгөн бандиттик түзүмдөрүнүн тынч жаткан элге жана жарандык объектилерге, ошондой эле жаракат алгандарды ташыган тез жардам автомашиналарына, фугастык жарылуучу бөлүкчөлөрдүн жана ракеталык куралдардын колдонулушу Тажикстан тарабынан бир жактуу жана көп тараптуу эл аралык Женева конвенцияларындагы макулдашууларды, гуманитардык нормаларды бузуу менен кара өзгөйлүк максатта жасалган агрессияны күбөлөндүрүп турат. Кыргызстандын аскерлери болсо коргонуу максатында гана курал колдонгон. Тажикстандын аймагындагы калктуу конуштарга жана башка объектилерге кол салган жок. Туруктуу жайгаштырылган жерлерден башка жайдан чабуул коюучу оор куралды колдонуу Кыргызстандын суверендүү аймагын басып алуу максатында аскердик кол салуунун мурдатан пландаштырылгандыгын айгинелейт. Тажикстан тараптан башталган аскердик аракеттерде алардын аскерлери, куралдуу жалданган адамдары жана бандиттик түзүмдөрү катышты. Тажик тарап Лейлек жана Баткен райондорундагы айылдарды бүлдүрүп, мал мүлктү талап тоноду. Алар өздөрүнүн кылмыштуу аракеттерин жашыруу максатында Кыргызстандын жарандарынын турак жайларын жана тонолгон социалдык объектилерди массалык түрдө өрттөшкөн. Анын кесепетинен биздин жарандарга жана мамлекетке ири өлчөмдө материалдык зыян келтирилген. Тажикстан соңку жаңжалда канча адам жабыр тартканын расмий кабарлай элек. Айрым маалымат булактарында 16 адам каза тапканы, 90 жараны жараат алганы айтылууда. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, регион.